Ikki erg mönlük televiz ürütler üstler ügdege duadılda biletke medevisti jedirip duribiz. Jıldan jılda jaygı uya kıskalap, jastın qatı uyezi ozap durar. Bu jılın baza jazı uzun bolgan dep agar boydus jinjekçiler aytıp dur. Jamdık jurtlarda alda ayda egelen bolsa, küskü kün tos tonun ayga jedir dep görüp durar. Agar boydustun öskörilgezinge taarıştır malçın taraçılarını biletkelin hangorun hamaralda bolustarı sümelep duru. Одоо газар тариалангийн ажил жигдэрч. Амд жир тараалан ажил жигдэж, бүр тараа суун нь өзөг бэлгэн. Хар малч нар нь ногоон тэжээл тараал ажил алдаа энэ жир нь масштаб тараа руу таарамжлаг деп көрүп турар болзоо да. Агаар бойдост нь хамаарж орой тараар болзоо гэм жоо. Ногоон тэжээл аян ишэндэ үзэр урн наадам нь сунгаар тараар болзоо да. Биевар деп хамааралдаг улсдаар айтып дуру. Жедайнын жэргүй жедэр ногоон тэжээл тараар үе бар. Жүгэд изэ ногоон тэжээлд дөрөн хоног шүтэндэ тараар болзоо өзөгбөлөр. Боочсон тус айн адаанга жедэр тарааш жөө балар арга бар. Жедайнын баштайга 10 хоногта нийт жер журтын 10 хуус болгош өмнө гов, дорно гов аймагт нь улуг эзэг жер журтанда дундаг говны морну Сүхбаатар аймагт нь жамдах суманарда жайлаг огшаг дур. Харин төв болгош хинти дорнод аймагт нь жер журтын жамдах гэзээ надабааза үскэн жаашкын элбэг гэрэр. Мурын байдалдан наадамнын хүннэрэндэ жилып жамдык журтарга зэр деп айтып дур. Бо жылын сес тос он айда жас жок жылык болур деп судалгаа өнгөн үчүн малчынар маңа тааштар ажил кылып болур. Жайнын айы кыска, агар бойдусту эки ажиглап малчын дараачылар кышкы белеткелин эки хангып керек. Ондук үчүн жеде айынын онун соңгар ногоон тежел тарып болур. Ногоон тежел тарор өрнү даштыкынын кийирик белир. Муну мол улуска тутуп турар тарор тежелдин стандартка дүгжүп турар жоптук. Жайгы үйө жылы жымжак болсо да эркен жас кадык дейин. Кыжын арыктап жуда мал жаскы кууш ууурганга шыдаш байнын өдөө куурайган малчындар бар. Мындык байдалды дедир каттатпас үчүн белеткелди эки кылып керек. Харлык ыштык жуттук жылдарда сиген тежел сатып албас үчүн эрте малдын тежелин тарып болдунар шаабилде сиген белетке балыры малчын кижинин улуу күлөлгези болур. Сөүлгү жылдарда хорайга жон улуу көжүк кеп турар. Онду күжүн төрө аларын орон жортунга ажылды кирилгелик журтадары эң не толжуп турар айттыргыларны бирез болгон. Жамдык улустар аймак сумун же көжүп турар болсо да журтар жер ажылтын олуттан хамааржып дедир көжүк кеп турар. Онду күжүн тундугу аймак маңа оварамча салып аныга өскөнүн орон жортунга кеп ажылдарын жалап туруу. Бог бүлө бүжүкчин жүжүкчин мергежилдик. Алар орон журтунга ажылдаш 18 жыл эртип турар. Улуг сургуулун доосугач төрөн журтунга келгеч бүдүрлүгө эргелеп, ажылдан 3 жыл бурунгаар хамжыг аар уезинде алгы киштен бүдүмөл калар үчүн сорулга салган. Сорулгасынга жедерде бергелер көбөй турган болсо да, күзелинин унунга жедер үчүн алар кызымак ажылдап шытан. Болбос бүтпөс деп айтып болбос. Боттарыбыздын күзел жүткөлүбүзгө хамааралдык. Болурла болса жонун уялга кезин сыйрып калар үчүн ажылдап турарбыз. Жээзи насык доржу деп кени эр кижи курлактан куту кийирип болбос. Мындык жараш жанжылдарына база сыйрып берип турарбыз. Көк бүлө болсо деминде бышык болур. Өмнүн ээзин кылган жуулун будуп ажылдап турар мен. Оң ката ажылдап кылып бүдүрөр үчүн кызып турарбыз. Улан Баатырда жергелер болсо орон журтта эч жыл сатып алар улустар эбеш журттар жерин аянчыткан жергелик көбөй бергелер бар. Жортунжа көжүп калып бүдүрөр күзел жүткүлдүк кишилерине төрөт эткир болсо, кедишкинге жетип болорун бау бүлө үлөгөр жижек көргүзүп, бадаткап шатап турар. Алар ышкач көбөй аныяктар тондугу аймактын бизнес күчүлдө төптө янзы буру бүдүрүлгө эргелеп ажылдап турар. Аныяктарын иш кылып ичи ортмок бүдүрүлгөлүк болор болсо, улус жортун узун үйөлүк көгжүлдөгү эки салдарлык. Аларны бодон же билет эткип шатар болсо, көдө орон жортко барып бодунун бизнесин калбартыр күзелдүк улустар көбөй бар. Сая балык төсөлгө айлаштыр 10 жылдын ичинде 617 000 балык азырап жатаан ирген, харин алар бо жылдын тозо мүн кире шокар балыктын билан өскүрүп тол хемге салган деди. Коркү дерилчинин унунда шокар балыктын ийип үдүн 5-тен 3 см тозо мүн биланы өскүрүп суга салып тур. Билан азырап хемге салырда 3 айынын үйө керек, кандыгда балыктын жыгаан жүз үүргенезинен бир үүргене дирик артып балык болуп журтар. Харын соруп өскүргөн жүз үүргененин бежени дирилип балык болор ирген. База шокор балыктык кемнин суу тунук болор деп хамаралдык улустар айтып туруп. Биз үнүш каңбалар күрөлөңнөн катышып балык төсөлдү 10 жыл улаштыр кылып келдик. Бо болсо мол улустун кичи журттакчыларынын безен хоозу журттап турар.
Tool kemnin suun gangbalar ajıldarının en nolu ajıl boptırar. Soğunun ekosisteminin gangbalar ışın balık bilan azıraq gangbalar, soğuda durar dirik amtanlarının gangbalar ışın ajıldar jöptü biz. Baza özgü güş jüldemini bir denge qadı qılıp şıdavas bolsa, tool kemni biz gangbalap şıdavas biz. Төсөлгө айлаштырып бойдос камбалар балык азыраар ажылдарга обарамжа салып база мергежилдик ишчилерин белеткерде обарар биз деп атыра айтып турот. Балыкты биз өскүрүп шадар болсо бойдоска тыкка эки болур. Бойдоста турар балыктан алгач туска аппаратка үржүтүп сууга салып турар биз. Суу тунук болур болсо биздин эң гол сорулгабыз болур. Төсөлгө айлаштырып судалга кылып турар биз. Мында балык азыраар талазынга мергежилдик улустарын база белеткеп ажылдап турар биз. Сая балык төсөлдөн тоол кем болгош шында кутуп турар кемлеринин балык көбү деп хем суун тунук хебер камнар эки аян жоргатын көгчүдөр жергелик ажык тузалык ыңгай мониторунун сутулга жортуп өскүргөн балыктын кашкоозу дирик артып турарын сутулап ажылдар эргин жортубуздун аргашык шамырынын бир онунун беш саяга шөл багайтан арга арга эңне багай салдар дээзип турар жүүлдөр хоронну курт өрт болуп турар. Арганын шүк шамырын камны кажгылап шадар болсо эт жазактын дээ жолук ондук ужун арга арын камнап агар бойдустун өскөрүлгөзү отуруп күжү бүрүүсүнүн киржилгези чугулла. Харын жортубуз мындык ажылга Европанын холбоосунан ката ажылдар арга туржулго үлөшүп турар. Жортубузда арга атырын жиге жогомжолук ажгылап шадар болсо немешкен өрттек сиңген бүдүмөл бүтүрүп эт жазактын эргилдеги кийрер толу аргалар бар. Ондук ужун үрелген аргазын камнап кедир өскүрөрдө каңбалар ажылдарын күчтөлдүрүп керек. Европанын холбоонун арганын иштелгезимге аз оожум далайынын кезеңге хамаржып турар. Мага айлаштырып журтубузга арганын ажыл агай жерге таянган ажылдын олут көбү дедир, бүдүрүлгөлүк болур, таштыкы көрөнгө кийрелтени тартар жеткемже көргүзөр деди. Европанын холбоонун улустары боттарынын иштежик улустарынан арганын менежментке жеткемже көргүзөр үчүн сорулга салып турар. Мол жұртта ағар бойдыстың өскерілгезін батырар ұжын, тербу меш тарар ұжын, жонын шымжешкінің егеледіп тұр. Онды ұжын біз деткі бажылдар жөптік біз. Ағар бойдыстың өскерілгезін аңғыда күжінің бұруылық жоруынан болға шарға үрелік жадыр. Онды ұжын сайжылға арға үрелік тұрар жорықты батырар, биологтың төрел жүйілің қанбалар, ұқса жұртқа мал ажыл ағай, малдар, отарыны жоғымжалық ажылларды обарар жөптік деп айтып тұру. Францулустун төгүзүндө арга үрөлүп жеткен жоруктар бар. Сөөлгү 700 жылдын ичинде жортубуз аргабызды дедир тарып өскүрүп шатадыбыз. Арга иштелге төсөлгө айлаштырып Францулустан мергежилтинер келгиш арганын агенттик болгош Онзо Байдалдын төп жеринен ката ажылдап арга туржулгузун үлөшүп турабыз. Арганы каңбаалап жогомжалык ажыглап шатар болсо аян жорук атырынын көгчүдөрдө улуу кийдик болур. Европанын холбоосунун улус аралык сагыштылга өндүрүп арганын иштелге нийти 5 жорт кирген 11 эзинге Азия оожум далайынын кезек жорттарынан мол улус жаасган кирип турар. Дубатылда белеткен медебизди жедирдибиз.